Ички иштер министринин мурдагы орун басары Курсан Асановго карата кылмыш иши ачылды. Ал кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деп шектелип жатат. Мындай маалыматты башкы прокуратура таратты. Козголгон кылмыш иши аскер прокуратурасы тарабынан тергелип баштап, генерал-майор бүгүн суракка чакырылды. Башкы прокуратура Курсан Асанов 7-8 августта ички иштер министри Кашкар Жунушалиевдин талаптарына жана буйругуна бир нече ирет баш ийбей жана жетекчиликте макулдоосуз өз алдынча чечим кабыл алганын билдирди. Андан сырткары ички иштер органдардын жеке курамын башкаруусуз калтырып, мыйзамды одоно бузган деп айтылат маалыматта. Аны менен катар Курсан Асановдун далил болчу буюмдарды жана маанилүү делген документтерди тергөө органдарынан жаап жашырганы айтылууда. Белгилей кетсек, кече милицияга чыккынчылык кылды. Ага ишеним жок деген жүйө менен Курсан Асанов кызматтан алынган. Кийинчерээк ички иштер министрлиги мунун себептери тууралуу билдирүү тараткан. Анда Алмазбек Атамбаев жана анын тарапташтары министр Кашкар Жунушалиевдин койгон талаптарына макул болуп чыга турган болгондо, Курсан Асанов жеке кызыкчылык көздөп, коомдук тартипти сактоо боюнча ага бекитилген жерди таштап, сүйлөшүүгө кирип кеткен айтылат. Ошондой эле кызматтык иликтөөнүн жыйынтыгы боюнча ал өзүнүн уюлдук телефонун ошол жерде кызматкерлерге берип, видеого тартып, пиар менен алектенген деп күнөөлөнүдө. Муну менен катар эле койташта табылган курал-жарактарды тапшырып алууда бир нече кызматтык кемчиликтерге жол берген үчүн жумуштан бошотулду деп жазылат маалыматта. Курсан Асанов бул боюнча өз пикирин билдирип, ага карата айтылып жаткан маселелер чечилерин жана өлкөнүн өзүнүн ар-намысы алдында таза экенин белгилеген. Кечээ интернетте Курсан Асановго байланыштуу дагы бир видео жарыяланып, мында ал Алмазбек Атамбаевдин үйүнөн акча, алтын, бриллиант салынган баштык жана маанилүү документтерди алып чыгып кеткендеги маалыматтар тарап жатат. Бирок генерал-майор мурдагы президенттен эч кандай акча албаганын, чындык кийин чыга турганын билдирүүдө. Чындыгында эле талаш жараткан ал баштык Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары менен кошо Ички иштер министрлигине келгенин көрүүгө болот. Алынган маалыматтар боюнча ал баштык Алмазбек Атамбаевдин суранычы боюнча адвокаты Сергей Слесаревко берилиши керек болчу экен. Ошондой эле анын ичинде эч кандай акча жана баалуу буюмдар болбогону, кылмышы боюнча документтер салынганы айтылууда. Ошондой эле учурда камакта жаткан мурдагы президент Алмазбек Атамбаевга карата дагы эки кылмыш иши козголду. Аскер прокуратурасы берген маалымат боюнча бул Бишкек ТЭЦин модернизациялоо жана форум ишканасына байланыштуу экен. Адвокат Сергей Слесаревдин айтымында биринчи маалымдама Алмазбек Атамбаевга кармалган күнү берилген. Андан соң Ички иштер министрлиги тарабынан 9, ал эми бүгүн дагы 2 маалымдама берилген. Жаңы кодекстер боюнча эгер маалымдама берилсе кылмыш иши козголду деп эсептелет. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев 6 күн мурда кармалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилген. Бишкектин 1-май райондук соту анын бөгөт чарасын карап 26 августка чейин камакка алуу чечимин кабыл алган. УКМКнын Альфа атайын даярдыктагы бөлүмчөсүнүн командиринин орун басары Үсөн Ниязбековго ок атышы мүмкүн деген адам кармалды. Айрым жалпыга маалымдоо каражаттары муну жабырлануучу тараптын жактоочуларына таянып жазып чыгышты. Кылмышка шектүү мурдагы президент Алмазбек Атамбаев же анын сакчылары болуп эсептелбейт экен. Алдын ала алынган маалыматтарга караганда полковник Үсөн Ниязбеков өзүнүн курал менен өлтүрүлгөн. 7 август күнү УКМКнын Альфа атайын даярдыктагы бөлүмчөсүнүн жоокерлери Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясын жүргүзүүдө мурдагы президенттин тарапташтарынын ортосуна жаңы чыгып, мында жоокерлер куралдарын берип барымта алынган. Ошол эле күнү Альфанын командиринин орун басарынын жүрөгүнө ок тийип, ал алган жаракатынан улам көз жумган. Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясынын жүрүшүндө башынан оор жаракат алган Чүй областык милициясынын башчысы Самат Курманкуловдун абалы оор бойдон калууда. Учурда ал жасалма дем алдыруучу аппаратта жатканы кабарланды. Азыркы тапта Москвадагы Бурдинка атындагы нейрохирургиялык борбордо жаткан бейтапты оорукананын академик Александр Потапов карап чыккан. Ошондой эле медиктердин жыйыны өтүп, андан аркы даарылоо иштери талкууланган. Белгилүү болгондой, Москвага Самат Курманкуловду жубайы коштоп барган. Ага маал малы менен жолдошунун жанында болууга уруксат берилип жатат. Чүй областык ички иштер башкармалыгынын башчысы Самат Курманкулов Койташ айылында башына таш тийип, андан баш сөөгү жабыркап, мээси чайкалган. Ошол эле күнү ооруканага жеткирилген милиционерге 2 ирет операция жасалып, 2 күн мурда Москвага дарыланууга жөнөтүлгөн. Апрель телеканалынын юристтери башкы прокуратурага жана 1-май райондук сотуна арыз менен кайрылышты. Алар Ички иштер министрлигинин тергөө кызматкерлерин жүргүзгөн ишине нааразы болушууда. Мындай маңыздагы маалымат телеканалдын расмий сайтына жарыяланды. Мында 9 август күнү тергөөчү атайын даярдыктагы аскерлердин коштоосунда кеңсеге кирип келип, телеканалдын кызматкерлерин имараттан чыгып кетишин талап кылышканын айтып чыгышкан. Белгилүү болгондой, Ички иштер министрлиги соттун чечими менен медиа форум ишканасы менен катар эле Апрель телеканалынын мүлкүн камакка койгон. Ал эми кечээ аталган каналдын жетекчиси Дмитрий Ложников улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине маектешүүгө чакырылып, андан соң Ички иштер министрлигинде 5 сааттан ашыгыраак убакыт сурак берип чыккан.
Койташтағы башыламандықтан 30-тан ашуын автобус талқаланған. Бишкек шардық мэриясы алгүні жетекшіліктің тапшырмасымен ұқық қорғы органдарын қызматкелер үчін 75 автобус бөлгенім алындады. Бірақ екі тараптың қағылышуысынан ұлам, алардың 30-ның айнеге талқаланып бүрі жарақтан шыққан. Еме аларды оңдығы 2 миллион сом керектіре тұрған айтылуда. Андан шықары муниципалитет тапқан күнімді күреше 100-120 мин сомға азайып, 60 айды очы жұмышсыз қалды. Ошындары Бишкектің кейбір жерлерінде қауіпсіз шар долбырын атқарып жатқан Вега компаниясына тиешелі видео көзімір камераларда талқаланған. Малыматтық технологиялар жана байланыш комитетінің өкілдері шығым 4 миллион сомға жеткен білдіруді. Жоғарғы кеңештің мурдагы депутаты Садыр Жапаровтун иши 19 августта каралат. Чүй областык соту камактагы саясатчынын апелляциялык арызын кабыл алып, даттанууну кароону дал ушул күнгө белгиледи. Экс депутаттын адвокатынын айтымында Садыр Жапаровтун иши мурдагы мыйзам боюнча өтө оор кылмыш болуп эсептелсе, жаңы күчүнө кирген кодекске ылайык оор кылмыштарга гана кирет. Буга байланыштуу ал 2014 жылдын 27 январында чыккан мунапуска туура келип, жазасын 3 жыл 4 ай кыскарууга жатат дейт саясатчынын жактоочусу. Айтымында Жапаровтун буга чейинки отурган 6 жылын эсептегенде ал шарттуу түрдө бошотулушу керек экен. Эгерде бул эске алынса, экс депутат 19 августта чыгышы мүмкүн деген божомолдор бар. Эске салсак, бир ай мурда Ала Мүдүн райондук соту Садыр Жапаровдун мунапуска байланыштуу түрмөдөгү жаза мөөнөтүн кыскартуу боюнча жазаларды аткаруу кызматынын сунушун кабыл алган эмес. 2013 жылы Караколдо митинг уюштуруп, Ысык Көлдүн ошол кездеги губернатору Эмилбек Каптагаевди барымтага алган деген айыптоолор тагылып, Садыр Жапаров 2017 жылы март айында камакка алынып, соттун чечими менен 11 жыл 6 айга кесилген. Кийин анын жаза мөөнөтү жогорку соттун чечими менен 1,5 жылга кыскарган. Бишкекте жаш жете элек кызды зордуктоого шектелип кармалган жаран милиция бөлүмүндө каза болду. Мындай маалыматты Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынан тастыкташты. Бүгүн сотко чейинки өндүрүшкө алынган иштин алкагында Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнө 35 жаштагы кылмышка шектүү алып келинген. Сурак учурунда ал туруп терезе аркылуу качууга аракеттенген айтылууда. Кийин ал 3-чү кабаттын терезесинен секирип кеткен. Окуя болгон жерге тез жардам чакырылып, жабырлануучу Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна жеткирилген. Бирок ал эсине келбей ооруканада каза болгон. Аталган факты боюнча текшерүү иштери дайындалып, кызматтык иликтөө жүрүүдө. Эсептөө палатасынын инспектору дарыгерлерден пара алган аныкталды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Атайын кызмат таратка маалыматка караганда, ушул жылдын апрель айында эсептөө палатасынын инспектору Ленин райондук номер 1-чи үй-бүлөлүк медицина борборунун кызматкерлеринен 200 миң сом акча талап кылган. Аталган борбордун дарыгерлери алгач инспекторго 60 миң сом берип, калган каражатты кийин чогултуп бермек болгон. Бул боюнча пара талап кылуу беренесине ылайык кылмыш иши козголуп, бирдиктүү реестрге катталды. Ал эми 26 июлда кармалган тескөөчү күнөөсүн толугу менен мойнуна алган. Ошол эле күнү ага карата Бишкек шаардык 1-май райондук соту тарабынан бөгөт чарасы каралып, үй камагына чыгаруу чечими кабыл алынган. Ал эми үй-бүлөлүк медицина борборунун пара берди делген кызматкери өлкөдөн чыгып кетпөөгө милдеттендирилген. Учурда бул боюнча тергөө иштери жүрүп жатат. УКМКнын экс төрагасы Мурат Суталиновко Новосибирск шаарында операция жасалды. 2 жума мурда анын бөйрөгүнө шишик алынып, дарыгерлер боорунун жана 12 эле ичегисинин бир бөлүгүн кесүүгө аргас болушканы кабарланды. Мындан улам Мурат Суталинов операциядан кийин химиялык терапиядан өтүшү керектиги айтылууда. Буга чейин 2010 жылдын апрель окуялары боюнча сот процесси болуп, судья Дамир Оңолбеков атайын кызматтын мурда жетекчиси Мурат Суталиновду күнөөлүү деп таап, 20 жылга эркинен ажыраткан. Ал эми быйыл 7 майда Бишкек шаардык соту анын 4 даражада бөйрөк илдетинен жабыркай турганын эске алып, камактан бошоткон. Жети айдын ичинде өлкөнүн ичкидин өндүрүмү 284 миллиард сомду түздү. Бул былтыркыга салыштырмалуу дээрлик 7% көбөйдү дегенди билдирет. Мындай маалыматты улуттук статистика таратууда. Маалымат боюнча Кумтор алтын кен ишканасын кошпогондо үстүбүздөгү жылдын январь айынан июлга чейинки эсеп 251 миллиард сомго жетип 3% өскөн. Буга чейин 6 айдын жыйынтыгы чыгарылып, Кыргызстан ичкидин өндүрүмү 232 миллиард сомду түзүп 6,4% өскөнү айтылган. Анда да Кумтор эске албаганда өсүш 2,1% болгону маалым болгон. Былтыркы агарата көрсөткүчтөрдү карап көрсөк, анда жалпы өлкөнүн ичкидин өндүрүмү 557 миллиардка жетип, мурдагы жылга салыштырмалуу 3,5% өсүү катталган. Анын ичине Кумтөргө туура келген сумма 48 миллиардды түзгөн.
Бишкек каравалта жолун оңдоо иштери 2 айга кечигип жатат. Бул тууралуу транспорт жана жолдор министринин орун басары Бакыт Бирдалиев билдирди. Анын айтымында быйыл 45 чакырым трассан 35 чакырымын бүткөрүү пландалууда. Аткаминер Бишкек каравалта жолу 2020 жылдын аягына чейин бүткөрүлөт деп ишендирүүдө. Эске салсак, дал ушул трассаны куруу иштери 2017 жылдын апрель айында эле башталган. Жалпы долбоордун баасы 120 миллион долларга бааланып, анын 100 миллион долларын Азия өнүктүрүү банкы бөлүп берсе, калганы мамлекеттик бюджеттен каржыланмак. Буга чейин транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов трассанын ар бир чакырымын салууга болжол менен 1 миллион 600 миң сом жумшалып жатканын билдирген. Анда ал жолдун 4-чү фазасында 2 кабаттуу асфальт төшөлүп, көпүрлөр оңдолуп, трассаны бойлой тротуарлар курулуп, жөө жүргүнчүлөр үчүн жер өткөлдөр жаңылана турганын убадалаган эле. Срогунан кечиктирген бул бар, себеби бул долбоор башталганда 1 жыл эмес, 3 жыл болгон, 36 ай болгон. 36 ай бул курулуш иштери болуш керек. Андан сырткары 12 ай бизде жанагы дефектный период деп коет, ошол болуш керек. 8 ай болду жалпысына. Азыркы күндө булардын кечиктирилип аткан графиктен кечиктирилгени бар, 2 айга кечиктирилип атат. Бул кечиктирилген себептери долбоор башталганда карьерлерди биз кыргыз тарап карьерлерди буларга бериш керек болчу. Карьерлер маселеси чечилип алган долбоор башталганда. Андан сырткары ошол жерде коммуникацияларды перенос кылыш керек болчу жолдогу. Ошол перенос болгон маселелер кечиктирилген. Жана бул жерде жумуштун жанагы виброкаток менен иштеп атканын методун алмаштырганбыз. Бул жол ошондон токтотулган. Виброкатогу жок, азыр жөн эле биз катат этип ошону 3 этапка бөлдүк да ошону үчүн. Америка Кошмо Штаттарында эмгектенген жана билим алган кыргызстандыктар үчүн визанын акысы арзандады. Бул тууралуу Америкада биздин элчиликтен кабарлашты. Ошондо бардык жарандар үчүн жалпы акы 160 доллар бойдон калса, студенттер жана ар кандай категориялар боюнча кошумча төлөнүп келген 45 доллардык төлөм жокко чыгарылды. Мисалы, азыр 8 категория боюнча 45 доллар төлөнбөйт. Мындай өзгөрүүлөр үстүздөгү жылдын 7 августтан тарта күчүнө кирди. Дал ушул жуманын акырында Кыргызстандан Меккеге зияратка кеткендер келе баштайт. Бул тууралуу муфтияттан билдирүшүдө. Кыргызстан мусулман дин башкармалыгы берген маалыматка караганда, ажылык сапар менен кеткендердин биринчи тобу болжол менен 17 августта кайта башташы күтүлүүдө. Учурда так күнү жана убактысы такталып жатат. Ал эми кыргызстандык ажылардын баары 1-сентябрга чейин өз мекенине келип калышы керек. Белгилей кетсек, кыргызстандык зияратчылардын тобу 16 июлдан 17 июлга караган түнү Бишкек Медина багыты боюнча учуп кеткен. Жалпысынан Бишкек менен Оштон 18 кат уюштурулган. Бул жылы Сауд Аравияга сыйынууга 5510 адам барган. Ал эми аталган өлкө быйыл Кыргызстанга 6010 квота бөлгөн.